Kutman günü menen bugün men силерге тери оорулары жөнүндө айтып берейин. Тери ооруларына жасалган дарыларыбыз жөнүндө. Бизде бул колумдагы майыз. Бул майызды биз өзүбүз жасайбыз. Үй шартында дары чөптөрдөн жасалат. Составында чистотелдин майы, крапиванын майы, чечирканактын майы, прополис болуп кошулуп ушундай майыз жасалат. Бул майызды экземага дагы, псориазга дагы, чакалайга дагы, тери оору, кандай тери оору болсо бардыгына колдонулса болот. Экзема, псориаз, лишай, көз жара жана башка ушундай жаралардын бардык түрүнө, аллергияга да колдонсо болот. Бул бир комплект майызды сүртүп, чөбү бар, жылан чөп. Бул жылан чөптү ичип, анан чөптөрдөн жасалган настойканы сүртөт. Çöptü içeride 200 gram kaynak suğa 1 çay kaşık çöptü salıp 20 minüt demdip oşonu 1 mal içet. 1 mal içip tüştü öce geçinde bu maizmenin nastoykanı sürtse olur. Jara çıkan jerlerge sürtöt. Bu çöptü içken dem ne olur? Bol çöp, aşkazan, öt, içegi, bor. Uşul içki organlardın iştöğüsün иштөө функцияларын восстановление кылат, ордуна калыбына алып келет. Ашказан ушул ички органдардын бардыгы өз ордунда иштеп, өз маалында иштеп баштагандан баштап, кан тазаланып, боор тазаланып, терилердин бардыгы тазаланып, жанагы иштеги курттардын бардыгы, курт, жана башка бүт ушул канга тиешелүү ичеги ашказандагы ашыкча курттардын бардыгы жок болот, чыгат. Андан сырткары органдар иштейт. Боор иштеп, канды циркуляция, жакшы циркуляция кылып берет бул жылан чөптү ичкенде. Ашказан иштейт. Ашказан тамак сиңбей атса, ичегилер ашказан тамак эме ичегилер иштебей, тамак сиңбей атса, ич өтүп атса, иш катып атса, бүт ошол ичегинин ичиндеги бактерияны восстановление кылат бул. İç ötüp atsa da jakşı, iç katıp atsa da jakşı bu çöp. Ekönü teñ, ekönü teñ orduna keltiret. Ekönü eki başka retsept koldonulat. Andan sırtkarı aşkazan menen öttün iştegen öt aябай orduna kelip kalat. Восстановление иштеши буралып калган, коюлуп калган, өтү сегиз болуп катып калганын бүт ордуна алып келет. Бул настойка арак ачытылган. Ушул настойканы жара болгон жерлерге сүртөт. Бул сырттан сүртүлөт. Уу настойка уу чөптөрдөн жасалат. Ошон үчүн бардык жараларды ушул настойка жакшы кетирет. Бул үчөө бир колдонулат. Эрте менен бул чөптү ичсе, түштө майды сүртүш керек, кечинде бул настойканы сүртүп коюш керек жара чыккан жерге. Бир курс лечение ушул бир айдан ашык, бир жарым айга жакын жетет. Bir jarım ayga boljoолдуу түрдө жетет. Андан сырткары бул дарыны колдонгондо 5 жаштан 3 жаштан өйдө колдонсо болот. 3 жаштан өйдө 70-80 жаштагыларга чейин экзема, псориаз жана башка жаралардын жаңысын дагы эскисин дагы кетирет. Мисалы үчүн 1-2 жыл болгондорун деле, 7-8-15-20 жыл болгондорун деле этап-этабы менен туура жасаса бардык ошол жараларды кетирет.